Эркектин уругуна чейин биринчи дүүлүккөндө суу чыгат го, ошол гусулду бузабы? Гусул качан важип болот? Качан атырылып чыккан, белден дүүлүккөндөн кийин, ошол гана, макулбу? А жөндөн ага чейин чыккан, жөн эле, мисалы, тамашалашып ойноп аткан учурларда, мисалы, ал мази деп коет, ал атаны мани деп айтылбайт, эркектин уругу эмес. Атырылып, белден үзүлүп чыккан, ошону айтат, ошондо гусул важип болот. Эки баласы бар аял алса, балдар биринчи атасын, эки баласы бар аялы алса, балдар биринчи атасын дагы, мени дагы ата дейби? Мен экөөнү өзүмө жаздырып алсам деле, бирок атасы көңүл бурбай, карабай кеткен. Иншалла, мен жакшы тарбия берип, өз каныман жаралгандай көрөм, бирок мен багып алсам, биринчи атасын ата дешин каалабай жатам. Жок, туугандар, болбой калат. Биринчи атасы карайбы, карабайбы, кыямат күнү өзү жооп берет. Бирок ошонун белинен чыккандан кийин жаралган балабы, сиз аны периште кылып берсеңиз дагы, ошонун атасы болот, атасы ал болот, сиз болбойсуз. Бул шариятыбызда катуу тыюу бар: кимдин баласы болсо, ошонуку. Бала багып алган шариятыбызда бар, кыз бала багып алган бар, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам деле багып алган. Бирок мынаны караңыздар: ошол баланын атасын фамилияга өткөрүп алып, паланчанын баласы деп аны айткан болбой калат. Ошон үчүн кээ бир аалымдарыбыз мындай кылып сунуштайт: Абдулла деп атын өзгөртүп алсын анда, э. Түшүнүп мына, аты Шахтербек болчу да, Шахтербек бир бала багып алды. Шахтербектин ордуна атын Абдулла десин дагы, макулбу? Ошо бала ким? Абдулланын баласы. Абдулла деген Алланын кулу деген. Ушу менен кичине эптеп, мындай буйтап, эми кичине бир нерсе кылсак болот да. Айласы. Анан кийин баягы Тезекбай деген аттар бар, буларды жөн эле Абдуллага өзгөртүп алса болот да, мисалы, карап турупчу, мисалы, маанилерине. Анан кийин эгерде бул уул багып алган болсоңор, багып алган апасына бул намахрам. Так, кыз бала багып алган болсоңор, атасына намахрам. Ал жерде намахрамдын баардык талаптары, өкүмдөрү аткарылыш керек. Албетте, ушудан кутулуш үчүн кандай кылыш керек? Бала бөбөк кезинде алдыңызбы, ошондо эмизип коюш керек да. Эми булар балалуу болуп атат, булардан өзүндө сүт жок да, каяктан? Ал үчүн эмизип коюш керек. Кайсыны? Ошол күйөөсүнүн же аялынын карындаштары же эжелеринин балдары болсо, эмчектеш болуп калат да. Анан кудай кааласа, махрам болуп калат дагы, азыркы проблема чечилет. 25 жаштамын, ЖОЖду бүтүрүүмө бир жыл калды. Кесибим светтик. Кыргызстан ислам университетине тапшырайын деген ниетим бар. Аны менен кошо үйлөнүү планын куруп жүрөм. Кандай кеңеш бересиз? Диний жаатта билим алууну улантуубу же бизнес менен алектенип, иншалла, перзенттер болсо, ошолордун толук жашоосунда демөөлөп, динге арнообу? Машалла. Биринчи сурооңузга менин жеке оюм: 25 жашта болсоңуз, илим алыңыз. Хазірет Умар разиаллаху анху айтканда: «Тафаккаху кабла ан тусавваду». Жетекчилик, жоопкерчилик берилерден мурда илим алып алыңыз, илим алып алыңыз. Себеп, илим албастан туруп сиз жетекчи болуп калсаңыз же жоопкер үй бүлөнү деле башкарып калсаңыз, анда сиз Алланын өкүмүндө, пайгамбар сүннөтүндө башкара албайсыз дагы, акыретиңизди бузасыз, башкалардыкын да бузасыз, адал арамды билбей аласыз. Ошон үчүн илимди өзү жаштан алыш керек. Себеп, эртеги жетекчи болуп калгандан кийин көбүнчө илим алганга арданып калат, уялып калат, анча мынчалары текеберленип калат. Бүгүнкү күндө көп эле текеберленип калат десем да адашпасам керек. Ошон үчүн айтат: жетекчилик берилгенге чейин эмне алып кал дейт? Илим алып кал. Тафаккух. Диндин түшүнүгүн алып калыңыз, билип алыңыз укуктарды, адал арамды деген сөз. Мазхабыбыз ханафи, акыйдабыз матуриди. Айрым дүйнөгө таанымал шейхтер ислам Имам Азам менен Имам аль Матуриди акыйдасы бөлөк дешет. Мисалы, Бин Баздын окуучусу Халид аль Фулейдж жана башкалар. Бул көрүнүшкө жообуңуз барбы деп. Жооп бар бизде. Кудайга шүгүр, баардыгыбыз ахли сүннат вал жамаат, суннийбиз. Суннилерде ашаира, матуридия деп коет. Өзү Имам Азам Абу Ханифа рахимахулла дүйнөгө келгенде Имам Матуриди жок болчу. Абу Ханифа рахимахулла бул салафи салихиндерге кирет. Бул деген табииндерден. Сахабалардын доорунда, табииндердин доорунда мындай фитнакорлор жок болчу. Алар Алланын аяты кандай болсо, все, тавфид, Аллага тапшырдык, буну Алла билет, ыйман келтирди деп токтотот эле, кийгилишпейт эле. Алла Таала аршта деген, истива деген маселе келди. Ар Рахман алал аршистава, ядулла, ваджхулла, сак, ал мисал, булардын баарын Алланын сыфаты дейт эле, болду. Биз буну билбейбиз, Аллага ыйман келтиребиз, маанисин Алла Таала билет, максатын Алла Таала билет, Аллага тапшырдык деп бүтүрөт эле. Кийин доор келди, о киши өткөндөн кийин 100 жылдын тегеректеринде, охо, атамандар чыкты. Алла Субханаху ва Таалага махлуктун сыпатын бере баштады, окшото баштады. Ташбих деп коет бул. А бул чатак. Лейса камислихи шей, Алла махлукка окшобойт. Жараткан Алла Тааланы махлукка окшотпогула, теңдебегиле. Бул Алла Субханаху ва Тааланын бул мухкам аят, лейса камислихи шей, ушундай чечкиндүү, ачык айкын. Махлукка Алла Таала окшобойт эч бир жагында. Дене мүчөлөр деп келип атат, мисалы, кыймыл аракет деп келип атат. Имам Бухари рахматуллаху алейх өзү табил кылат эле. Имам Бухари рахимахулла 1994-жылы төрөлгөн да. Абу Ханифа 150-жылы өткөн хижри боюнча. Абу Ханифа дүйнөдөн өтүп кеткенден кийин Имам Бухари рахматуллаху алейх 44 жылдан кийин келген. Андан кийин бир топ жылдан кийин Имам Матуридилер келип атат. Имам Бухари рахимахулла дагы Алла Таала күлдү деген жер бар. Дахикаллах не деген? Алла күлдү. Күлдү дегенде адам баласы сразу өзүнүн күлгөнүнө окшотуп берет да. Имам Бухари айтат: «Астагфирулла, мындай кыла бербесин». Тавил кылды, Алла ыраазы болду де. Күлүүнүн маани кандай? Ыраазы болду деп. Имам Матуриди рахмахулла дагы ошол эле ахли сүннә жамааттан чыкпастан, адамдар бул жака, бул жака кеткен, ошолордун акылын «Эй, токтогула, токтогула, токтогула» деп тавилге келген. Тавил дегени ал дагы Куран, хадистин эрежесинин негизинде тавил болуш керек, сыфатты батыл кылбай. Алла Таала субханала таала ошол өзүнүн заманында Аллага махлуктун сыфатын берип аткандарга, вот ошолорду кагуу максатында болгон, үммөттү сактоо максатында айтылган. Ошон үчүн биздин ханафи мазхабта тавфид, тавил Аллага гана таштайт деп койсоңуз да болот, же болбосо Алла Тааланын, мисалы, колу деген мааниден кудрат, Алланын кудурети деп койсо, а Алланын колу дегенден ушундай маани бар турбайбы деп токтоп калышы мүмкүн. Себеби үммөт ташбихке кирип кетпеш үчүн да. Ашариттер жана асария, хамбалиттер жөнүндө айтып бериңизчи. Эми азыр биз ханафилер бүтүп алайлы, таксырлар. Хорошо, Алла ыраазы болсун, бирок жакшы, иншалла, Кудайым буюрса. Криптовалюта боюнча кененирээк айтып бересизби? Шариятта өкүмү кандай, иштесек болобу? Мен сизге эки нерсени айтайын. Че то заман башка жака кетип атат. Эртеге бир күн болот, саарлап турсак эле акчанын баардыгы жок болуп калат окшойт. Ал кагазга, баняга жакканга эле жарап калат окшойт. Ушундай доор болгон. Доор болгон. Азыр андан миң эсе күчтүү десем адашпайм. Чыккан ал доорду мен точно эсимде. Мен 73-жылкымын. Биздин ата энебиз өмүр бою магазинде иштеген, өмүр бою торговляда болгон да. 80 канчанчы жылкы болуш керек. Барып мына эле орустун акчалары инфляция, иштебей калбадыбы? Жарабай калды. Аябай сактагандар бар эле. Анда эң чоң акча 100 рубль болот эле, 50 бар эле, 25 бар эле, 10 бар эле. Булар менин эсимде точно. 10 рубль кызыл болчу, 25 болсо мына серебристый болчу, 50 рубль жашыл болчу, мынандай да. Ошолорду пачкасы менен эле көтөргөн бойдон калып кетти, эчтекеге жарабай калды. Азыр криптовалюта дегениң жөн эле цифрада акчаң болот, миллиард долларың болот, бирок чөнтөктө сенин бир сомуң болбойт. Бир күн келет, эшикке чыксаң, бир нан ала албай калышың мүмкүн. Ошон үчүн, субханалла, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтты: эки баалуулук алтын менен күмүш деди. Не деди? Алтын, күмүш. Бул алтын, күмүш Адам алейхисалам жаралгандан бери келатат. Биздеги зекет дагы ушу саман деп коет, ушу баалуу нерсе ушул. Мына акча барып, барып, барып чыккан. А бүгүнкү күндө кандай болуп атат? Ар бир акчанын аркасында алтын болуш керек дүйнөнүн чечими боюнча. А бирок мына туугандарыбыз барго океандын ар жагындагы, бизге сонун кылып эле, уруп эле, давай деп мындай кылып атканда, бизди мындай грубый сөз менен айтканда, бизди лоховать этип атат да, урдуруп элечи. Азыр мына биз билбейм, биздин жашообузда эле болуп калышы деле мүмкүн мынандай кете турган болсочу. Ошон үчүн өндүрүшкө, ошон үчүн мындай жашоо тиричиликке, алтын күмүшкө кичине ойлонуп коелу. Мына эртең деловой болгон сомуңа эртең жок болуп калышы мүмкүн. Рубль, доллар, евро, певраң дагы бир күндө жок болуп кетиши мүмкүн. Азыр мына криптовалюта, билесиздер да, майнингтерди, булардачы кандай балеси чыгып кетти, биткоиндер бир жылдын ичиндеби, бир жыл мурда биле белеңиздер? Чын айтыңыздарчы, ушу суроо бар беле коомчулукта? Жок эле. А бирок бул акырын келип аткан болчу, 7-8 жылдан бери акырын келип аткан болчу. Былтыр март, февралда бизге ушул суроо түшкөн эле. Анда мынчалык суроолор коомчулукта жок болчу. Ай, тууган, бул криптовалюта бар го, бул утурумдук азарт. Капа болгондор боло берсин. Бүгүн рынокто ушундай алдоо, азарт күтүп атат. Ушундай алданып калбаңыз, таксырлар. Ошон үчүн азыр өтө этияттап, ыйманды дагы сактайлы, макулбу? Себеп мына жерде криптовалютаңчы, бул не деньги, не товар дейт. Бул акча дагы, товар дагы эмес. Шариаттагы мамиле акча же товар болуш керек. Мен кечээ өткөндө эле айттым эле, мына китеп, бул товар да, бул товар. Бунун баасы бар. Канча баасы бар бунун? 1000 сом. Могу шапки, бул товар. Мен чөнтөгүмдө, сиздин чөнтөгүңүздө акча бар. Акча же товарга ушуга зекет кетет, акча же товарга ушуга келишим түзүлөт, ушуга ижап кабыл болот, ушуга соода болот. Криптовалютаң мындай эмес да. Бул аба, бул токто, бул жөн эле компьютердин ичинде бүгүн так бар, эртеге түк, бир точка, бир кнопканы бассаң жок, бир кнопканы бассаң бар. Ошон үчүн бүгүнкү күндө чоң аалымдарыбыз буга токтогула, койгула, туура, заман өнүгүп атат, анысын дагы карайлы, аркасын карайлы, өлчөйлү, урган бойдон алданып кетип, чоң зыянга учурап калбайлы дейт. Андыктан баарыңыздардан сураныч, мындан этияттап туруңуздар.